Борбордук шайлоо комиссиясында мамлекеттик каналдарда акысыз эфирдик убакытты бөлүштүрүү үчүн чучугулар ойнотулду. Анда катталган 18 талапкердин өкүлдөрү катышты. Берилген ово убактысын талапкерлер өзүнүн программасын шайлоочуларга көрсөтүп, түшүндүрүп берүү максатында колдонот. Адахан Мадумаров, Арстанбек Абдылдаев, Канатбек Исаев, Рашид Тагаев, Жеңишбек Байгуттиев, Клара Сооронкулова, Аймен Касенов, Мыктыбек Арстанбек, Бактыбек Калмаматов, Имамидин Ташев, Курсан Асанов, Каныбек Иманалиев, Равшан Жээнбеков, Эльдар Абакиров, Улукбек Кочкоров, Бабыржан Төлбаев, Абдил Сегизбаев, Садыр Жапаров. Талапкерлер үчүн бөлүнгөн эфир бир нече этаптан турат. Бул аралыкта алар үчүн элге кайрылууга мүмкүнчүлүк берилип, атайын убакыт бөлүнөт. Мындан чыгары телеканалдардын чыгармачыл топтору өлкөнүн башкы кызмат ордуна талапкерлердин ар бири жөнүндө атайын репортаж даярдайт. Жана КТРКда түз эфирде дебат өткөрүлөт. Бир теледебатка 6 талапкер катышат. Демек 18 талапкер 3 группага бөлүнөт да. 28 декабрь. Биринчи тур дебаттын биринчи айлампасы, биринчи күнү. 29'unda 30'unda 3 gün birinci tur debat bulut. Bulumunda her bir talapkerge 20 minütten vakit verilir. Jalpı kronometraj 150 minüt. Alparuçuların vakti ismeyen koşkundu. İkinci tur debat bul finaldık. 6. 7. 8. yanvar günleri ötüt. Bu kadar 6'dan kaç uçu talapker katışat. Bu yerde 25 minütten vakit verildi. Эркин Ток Кыргыз Туусу гезиттери жана Кавар сайтына талапкерлер тууралуу маалыматты басып чыгаруу тартиби дагы чучуклак аркылуу аныкталды. Талапкерлердин шайлоо алдындагы үгүт иштери 15 декабрда башталат. Өз кезегинде БШК талапкерлердин шайлоочулар менен жолугушуусунда коронавирустун жайылышына жол бербөө үчүн бардык чараларды сактоонун маанилүүлүгүн белгиледи. Шайлоону даярдоо өткөрүүнүн бардык этаптарында мына кол топтоодон баштап шайлоонун жыйынтыктары чыгарылганга чейин шайлоо алдындагы үгүт иштерине катышуу, добуш берүү күнүн күнүндө дагы добуш берүү күндөн бир күн мурда добуш берүү бөлмөсүнүн сырткары жерде добуш берүүнү уюштурууда дагы талапкерлердин өкүлдөрү, шайлоо комиссиялары, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, байкоочулар дагы ошол эпид кырдаалга жараша өздүк коргонуу каражаттарынын жана социалдык дистанциялык аралыктардын сакталышын көзөмөлгө алынат. Кезексиз президенттик шайлоо менен бирге референдум өткөрүлүп, анда башкаруу формасы жөнүндө маселе дагы каралат. Борбордук шайлоо комиссиясынан кабарлагандай, 10 январда шайлоочуларга 2 бюллетень берилет. Биринде президенттикке талапкерлердин тизмеси, экинчисинде референдумга байланыштуу суроо берилген бюллетень. Добуш берүү күнү шайлоочуларга бюллетенди берерде идентификациядан өткөзгөндөн кийин бюллетенди берерде 2 шайлоо бюллетени берилет. Биринчиси Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо жөнүндө бюллетен болсо, экинчиси референдумга катышуу боюнча Кыргыз Республикасында башкаруу формасын аныктоо боюнча бюллетен берилет. Ошол 2 бюллетен боюнча добуш берүү жүргүзүлөт. Ар бир шайлоо тилкесинде 2 автоматтык эсептегич урна жайгаштырылат жана ар бир шайлоо бюллетени өз-өзүнчө автоматтык эсептегич урналарга салынуу менен добуш берүү жүргүзүлөт. Талапкерлердин шайлоо алдындагы үгүт иштери 9 январга чейин уланат. Ал арада борбордук шайлоо комиссиясы шайлоочулардын тизмесин тактайт. Бүгүнкү күндө добуш берүүнү каалагандардын саны 3,5 миллиондон ашуун адамга жетти. Максат Лесбеков, Арген Молдалиев, 5-канал.